Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Сиздер менен «Жакшы иштер бар» официалдуу жумуштарга орноштуруу долбоору жана «Работа вахтой» компаниясы баардык каалоочуларды Мурманск шаарындагы балык улоочу компаниянын балыктарды тазалоо жумушуна чакырат. Бул жакта сиздер көрүп тургандай, балыктардын тазалап, ичи карындарын алып, анан бул коробкаларга салып коесуздар дагы, анан жибере бересиздер. Бул жакта 6 күн иштеп, бир күн эс аласыз. Айлык акы саатына 350 рубльдан 400 рубльге чейин чыгат. Ошондо бир смена, бир вахтадагы айлыгыңыз, 35 күндөгү айлыгыңыз 140 миңге чейин чыгат. Бул жак Мурманск шаары, областы. Квартира бекер болот, регистрация бекер болот. Ошондой эле тамак аштан дагы жардам берип айтабыз. Урматтуу айым жана мырзалар, кимде ким иштейм деген болсо, биздин «Жакшы иштер бар» долбооруна катталып, жазылып, лайктан басып, ватсаптарга чыгыңыздар. Жакшы жумуш, берекелүү жумуш. Андыктан биз сиздерге жардам берүүгө ар дайым даярбыз. Бизге азыркы убакта 15-20 адам керек. Баарыңыздарга чоң рахмат.